Аврора, Карвен, Жаштык, Семирам пансионаттын маңдайында, туугандар, панорамный видте 8 сотук жер толук курулушка, кызыл китепте, өз ээсинен сатууга чыкты, туугандар. Баасы 32 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Толук курулушка, мына жаныңыздарда, туугандар, толук курулуш жүргүзгөн. Ар жеринде барнхаус, бул жердин баары афреймдер, туугандар. Мына жаныңыздарда центральный трассага деле, Ысык Көлгө деле, ошол эле Аврора, Карвен пансионаттын маңдай тарабы болуп калат. Участокко баруу үчүн Ысык Көл области, туугандар, мына Булан Сөгөтү айылы, Карвен, мына жаныңыздарда пансионат Карвендин эле маңдай тарабында, мына Үркүнбай ата көчөсүнөн ушул жерде азыр участок жайгашкан. Участок 8 сотук, толук курулушка. Участоктун размерин ала турган болсок, узуну 40ка 20 размериндеги участок. Жанында мына толук курулуш жүргүзүп атат кошунаңыздар, туугандар. Электр жарыгы мына ар жактан бери келет, кошунаңыздар менен сүйлөшүп тартып алсаңыздар болот. Суу дагы скважина экен, туугандар. Бул эмнеси менен бааланат? Бул Чолпон Атага деле бир 5 мүнөттүк жол, туугандар. Андан сырткары панорамный вид, пансионаттар маңдай тарабында орун алган. Центральный трасса мына көрүнүп турат. Бул жакта Каракол Бишкек жолу, центральный трассадан бир болжол менен айтсак, бир 700-800 метр аралыкта жайгашкан, туугандар. Толук курулушка. Пансионат салам же пансионат эмес, туугандар, гостиница салам же болбосо барнхаус, таунхаус салам десеңиздер, өтө жакшы жерлердин бири. Түз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0501 86 02 73 номерлерине байланышып, Боз Тери жака жакыныраак Булан Сөгөнөтү айылынан участок издеген достору менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.